Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Сатууга 2 жаштагы кунан чыкты. Чум кара түстүү экен, эч жеринде агы жок. Азыр ушу кунандын маалыматын алып бересиз. Жанар байке, өспүрүм, маалыматын берсеңиз. Өспүрүм кара байыр. Азыр 2 жаш. Эми 3 жашка кетип. Буту, колу таза. Бирок үргетиле элек али. Минге боло элекпи? Жок. Шишкен жерлери жок, буттардын Жок, эч буалары? кандай жок. Тазабы? Таза. Бою канча бар? Бою 1,58 уровень. Метрди алың, сразу тартып көрсөтөбүз. Боюн да тартып, сразу эле көрсөтүп коелу. Жерге тийгизиң. 1,58, 1,60 тегерек экен, э? Көрүндүрүп тургандармы? Качып туруң. Алды арты жакшы экен, э, соруулары, кенендиктери. Жаныбар. Айгырга берсе да болот да бул. Минге боло элек экен да, бирок. Тишин ачып коюңчу. Тишин да көрсөтүп коелу. Бишкекте туугандар, Степнойдо өспүрүм. Тишин көргүлө. Тишинен билгендер. Жаныбар. Көрдүңөр тишин. Омурозун. Төшүн дагы көргүлө. Туяктары тик туяк, таза экен туяктар. Шишкен жерлери жок экен. Мунун эми баасын айтың. Баасы 190 000. 190 000. Кеми барбы? Жолуна түшүп берем. Мына туугандар, баасын сурап бердик. Дарегин айттык. Маалыматын берди Жанар байке. Биз номерлерин калтырабыз. Номерлерине байланышка чыксаңар болот, туугандар. Сүйлөшүп, кимге жаккан болсо, соодаңыздарга береке.